Нексия 2 сурагандар. 2008 жылы, 1.6 объемундагы, мынакей, Кыргызстан номериндеги сатылып жатат. Ушунун баасы, азыр эң кызык жер, баасы канча? 280. 280 000 сом. Кеми бар да, кеми бар. Мынакей, ичи электропакет, бүт баардыгы, мынакей, өтө сонун экен. Телефон номериңизди айтың эми, канча телефон номериңиз? 0222 менен 12 49 93. Ошол номерге звонок кылсаңыздар. Кайсы жерден болосуз? Кадамжайдан. А, мынакей, Кадамжайдын машинасы, андыктан байланышка чыгып алыңыздар. Өтө таза экен негизи. Мынакей, азыр 07 ушул. Бул 07нин баасы канча? 100 000 кем бар. 2006-жылкы, 1.6 объемундагы. Ушул номерге звонок кылсаңыздар болот. Ичине дагы, мынакей, тартып коелу азыр. Мынакей, ушул Жетта 100 000 сом дейт. Алмашуу жолдору да бар экен. Телефон номерлери, мынакей, экрандан даана көрүнүп турат. Андыктан алуучулар болсо, байланышка чыгыңыздар. Ал эми биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Сиздер сураган ар бир машинаны буюрса, мына, тартып чыгарып жатабыз. Буну канча кылып бересиң анан баасыны? Ооба, келишим баада арзандатып бересиздер, иншалла. Бул Мерстин баасы канча? Мынакей, 90-жылкы экен, поддержка болуп калат ошондо. 90-жылкы, объему 2, 250 000 сом. Варианттары да бар экен, мынакей, алмашуу жолдору. Андыктан ушул номерлерге звонок кылсаңыздар. Муну арзандатып бересизби анан? Арзандатып беребиз, кеми бар. Кеми бар, а? Мынакей, ушул Нубира, а, ушул? Леганза. А, Леганза. Бунун баасы канча? Канча арзаны? 65 000ге берип берем дейт, мынакей. Бүгүнкү күндөгү эң арзан машиналардын бири. 50 000ге, 40 000ге, 70 000ге машина алса болобу дейсиздер. Мынакей, комментарияга жазыңыздар. Андыктан бар экен. Азыр сиздер ичине да тартып көргөзөйлү. Мага бериңиздер. Мынакей, кожаный салон экен, велюрный чехолдор менен да кийгизип коюптур. Ками да барбы анан бунун? Ками барбы же боло турган жериби? Боло турган жери 65. Боло турган жери 65 000, мынакей. Мынакей, 65 000ге беремин дейт боло турган жери. Ооба. Ушул, мынакей, азыр Starex баасын сурап көрөйлү. 2001-жылкы дейт. 350 000 сом. Алмашуу жолдору да бар экен. Телефон номерди даана көрүп жатасыздар. 350ден кеми барбы анан бунун? Мынакей, азыр ичине да тартып коелу, мына. Чириген жерлери жок, таза экен, а, машина? Таза, таза. Жакшы, жүрүштөрү ham жакшы. Иштери да, тышы дагы, мынакей, жакшы экен. Моторлору кандай бунун, моторлору? Жакшы. Жакшы, баардыгы. Жакшы, а, только айдаш керек. Айдаш керек. Болду, мынакей.